Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Төрөбай Кулатов айылдык аймагынан баштайт экенбиз. Кулатовдон бүгүнкү чыгарылышта ушул Алтынбектин алдыбызда турган ушул кара чум кара аттын маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылышка, достор, таза дыйкандын колунда, эч бир мындай колмо кол болбогон, түз дыйкандын өзүнөн алсаңыздар болот. Анда чыгарылыш тууралуу баштайбыз. Алтынбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүңүз? Кол болот экен, а мен жакшы, Аллага шүгүр. Ат сатууга чыгардың. Машалла, аттын сыны чындыгында жакшы экен. Төрт казыгы тазабы? Таза. Тары таза. Куту таза, а? Улак көргөнбү, теке улакка чабылганбы? Улакка, така улакка чабылат. Чабылат, а? Чабылат. Така. Жашы канча ушунда? Жазга 5. Жазга 5, жаңасы экен, а? Жаңасы. Жаңасы. Жазга 5. Машалла, мына. Мына, достор. Улакка 5-5ке барып атат. Ба, 5-5ке да чабылат. 2 жылдан бери кадам жайга барып чабылып атат. Аттын ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу вариант ака. Ден соолугу, улагы, Улагы. така улакка. Бою канча чыгат, бою? Бою 1.50 таза. 1.50гө жооп, а? Жок. 1.50гө жооп, мына, достор. 1.50ге уровень, 1.50 таза чыгат. 50гө жооп экен. Аттынан да бир буроолорун, бир өнөрүн көрөлү эми кыскача. Мына, достор, ат тез экен. Дыйкандан алып бир маза кылып мине турган ат экен. Жашы дагы жаш экен, сыны дагы жакшы экен. Ыраса мине турган экен. Үстү дагы тола. Мойну башы узун, достор, мына. Аттын сындуусу. Алтынбек өзү таза дыйканчылыкта, мына тайказанга. Мына, машалла, тайказанга токтошун көрдүңүздөрбү? Ат эсебине даяр экен. Алтынбек, бол, токтор, токтор, токтор. Так, жаныбар. Өзү дагы мына ушу Кулатовдагы, ушул Тилла сайдагы тайказандабыз. Тайказанга дагы ушул жерде чабылган аттар окшойт. Алтынбек, ушул жерде эле чабылган ат окшойт, а? Ha. Мына тайказанда. Тайказанга барып токтоштору, Барып чабылып атат. токтоштору жакшы го, тайказанга барып. 5-5ке ошондо уверенный би? 5-5ке hem чабылып атат. Чабылып атат, а? 2 жылдан бери кадам жайга барып чабылды. Кече дагы барып чабылып келди төмөнүндө. Алтынбек, ден соолугу жакшыбы аттын? Ден соолугу гарант ака. Ден соолук, жеп ичиши жакшы. Жеп ичиши жакшы. Эми дыйканчылык деп калдың. Дыйканчылыкта эле бааны кой эми бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Жакын эле айтайын, 145 000. 145 миң сом. 145 миң сом кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор, мынакей, машалла. Дыйкан мына ушундай болуш керек. Дыйкандын колунан түз эле ушул келип, атты көрүп, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Аттын айыбын да айтпайсыңбы, Алтынбек? Айыбы жок ака. Айыбы жок, а? Өзүң минип жүрөсүң, кол бала. Өзүм минип жүрөм. Анан сатыш керек жерин айтып койбойсуңбу? Эмнеге сатып атасың? Пул керек. Акча зарылып калды, а? Өзү сата турган ат эмес беле? Жок. Бир аз пул зарылдан сатып атасың, а? Жакшы, соодаңы берсин анда. Өзүм 1,5 жашардан бери. Кол баласынан бери карайт экенсиң да, кулундан бери, а? Жакшы. Соодаңы берсин. Көрүшүңгө чейин. Бир кой берип кой, кет, тайказанга айдап кой. Тайказанга кетти мынакей. А, башка кетип калды, укпай калды. Тайказанга бар да. Болду. Атты алсаңыздар болот экен. Тайказанга барып, ушунча чоң тайказан экен өзү дагы. Бийик. Соодаңы берсин. Көрүшкөнгө чейин, достор. Аман туруңуздар.